Таразалап эл билет, ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек, санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада Селкинчек долбоору. 12 саат 24 мүнөттө. Кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары, НТС телеканалынын көрөрмандары! Түз эфирде Селкинчек долбоору. Аптанын күнү болгон жума күнү кайрадан сиздер менен биргебиз. Бул жумабызды, кудай буюрса, бүгүнкү жакшы эфир менен жыйынтыктайт экенбиз. Андыктан келиңиз, алдыдагы эс алуу күндөрдүн алдында жакшы маанай алып, көңүлүңүздү көтөрөм деген болсоңуз, анда 57 77 98 сандарын терип байланышка чыгыңыздар. 0312 — бул шаарыбыздын коду. Бизди НТС телеканалынан көрүп атасызбы же Санжыра радиосунан угуп атасызбы? Толук маалымат, байланышка чыккан угармандар, кабарлап коюңуздар: кайдан чалып атасыз, көрүп атасызбы, угуп атасызбы? Сиздерден толук маалымат биз үчүн өтө маанилүү. Атым Алмагүл, буюрса, бирге болобуз. Бүгүн дагы мыкты таланттар студиябызга келип олтурган чагы. Алар кимдер, кандай таланттар десеңиздер, дароо тааныштырайын. Санжыра радиосунда элдик таланттар арасынан сурулуп чыгып, өзгөчө бир сыйлыкка ээ болгон таланттуу агайым. Кайсыл бир жылдары, эсимден чыгып калды кайсыл жыл экенин, бирок көп болуп кетти агай. Санжыра радиосунун мыкты таланттуу ырчысы Камчыбек Мамбеталиев агайыбыз студиябызда калпагын кийип, бүгүн өзгөчө даярдыкта, колуна дептерин алып, аккордеонун кучактап келип калган учуру. Кош келипсиз, Камчыбек агай! Кутман күнүңүз менен! Кайрадан эфирден көрүшкөнүбүзгө өтө кубанычтамын. Көптөн бери көрүнбөй кеттиңиз. Кандай жүрөсүз, жакшы келип алдыңызбы? Рахмат, жакшы. Камчыбек агам жалгыз эмес, жанында супсулуу болгон карындашын ээрчитип келген экен. Дагы бир таланттуу ырчы эжекебиз Зарина Абдыраева конокто. Кош келипсиз, Зарина эжекебиз! Бүгүн Санжыранын төрүндө алгачкы ирет мейманда отурат Селкинчек долбоорунда. Зарина айым буга чейин өзүнүн талантын көрсөтүп, Ак Талаадан чыккан өзгөчө таланттуу инсан деп айтсам, жаңылышпайт болушум керек. Ак Талаа таланттары эсиңиздерде болсо, кечээ да айттык элек, 19-май «Арыба кыргызымдын нарктуулугу» деп аталган Улуттук филармониядагы концертти өткөргөнү жатышат. Чоң программадагы, театрлаштырылган, Ак Талаа таланттары биргеликте. Мына ошол концертке барууну каалагандар бүгүн Селкинчек долбоорунда билеттер көп экен, ошон үчүн ким чалса, ошонун баарына берели деп атам. Экиден чакырып, жетпей калса, калганын сиз бересиз. Ошондуктан жалпы угармандар, алдыда байланышка чыгып, каалоо, тилек, пикирлериңиздерди айтыңыздар. Саламдашалы, учурашалы. Кандай келдиңиздер? Жакшы, рахмат, жакшы келип алдык. Жолдо кичине күндүн ысыгы, анан пробка эле, баягы тыгындар, жолдун тыгындары кичине болбосо, бирок эрте чыктык эле, убагында келип калдык, кечикпей. Азамат. Алмагүлдөн тил ыкпайлы деп, баягы кечиккиче эрте келип күтүп отурган. Ооба, сиз негизи эми Советтер Союзунда тарбияланып калган адамдарсыз да, ошон үчүн кечигүү деген сиздерде болбосо. 11де келип алабыз, кайра өзүбүз күтөбүз. Зарина эже, сизде кандай маанай, жакшыбы, жакшы келдиңизби? Кыргыз элим, радио угармандар, биз да жакшы келип алдык. Жумуштан суранып, мындай радиого эрте эле, пробканы эске алып, эрте чыгып, жайкемди ээрчип. Кайда эмгектенесиз? Мен учурда фарм компанияда эмгектенем, бирок ушул тага журтум, тай журтум чыгармачыл адамдар болгондуктан, мен дагы чыгармачылыкка келип калдым. Ак Талаа таланттардын коомунун мүчөсүмүн ошол. Комузду канча жашыңыздан бери кармап атасыз? Комузду мектепте окуп жүргөндөн баштап эле комуз чертем. Ушул районубуздун кароо сынактарына катышып жүрүп эле, анан ушундай ага эжекелердин ээрчип, аркасынан акырын акырындан келатабыз. Жакшы экен. Келиңиз, Камчыбек байке, сизде эмне жаңылык, эмне кылып атасыз? Чыгармачылыкта жаңыруулар болуп атабы, болбойбу? Жакшы, эми бизде эми жаңылык, көптөн бери ушу силер тарапка тиги немеден бери өтпөй калыптырмын, келе элек экенмин, чын эле көп болуп кетиптир. Аттабай калдыңыз. Кечээ өзүң чалып калганда отказы жок келдим го, алмаш чагылып калыптыр, мени да эстеген киши бар экен, жок дебестен келип калдык. Жакшы, бизде эми жаңылык, иш болуп атат, чыгармачылык менен жүрүп атабыз. Эми основной бир өзүбүздүн жумуш менен болуп атам, анан чыгармачылык менен бир анда санда бир чакыруулар болгондор ылаша калып атабыз. ООН дегендер деп калдым, ООН дегендерден кичине бир аздан жазмыш болуп атабыз. Эми ООН деле мына деп чыгарып иш кыйын экен, мэрда деп эле берип салыш да кыйын экен, аны талдаш керек экен жакшылап. Анан эми биз обончубуз деп деле айтпайм өзүм, конечно, анан андай кыйын обондор деле жок, бир экиим бар, шүгүр, акырындан кыбырап атабыз. Кыбырай бериңиз, кыбыраган кырашат дейт кыргызда. Кыбыраган. Келиңиздер анда, программабызды баштайлы жакшы чыгарма менен. Кимиңиздер биринчи күйгө саласыздар? Камчыбек байке мурда кийин келип калган катары Зарина айымды сүрдөтпөй, биринчи сиз. Зарина эфирге да биринчи келип атат, микрофондун сүрү жаман да. Ошон үчүн кичине көңүл мен биринчи мен баштап берейин, э. Жакшы болот, келиңиз. Анда өзүңөргө белгилүү бир жакшы чыгармалардын бири, ак талаадан чыккан, Ырысбай агабызга замандаш болуп өскөн тиги Дербишкан Ажиев деген агабыздын ыры менен баштап бергим келип атат. Сиздерге «Гүл ыргытуу» деген, бир терезеден гүл ыргытып коелу. Баракелде. Кыштатып тынч көктө жылдыз мемиреген, айланам махабаттын кучагында басып жүрдүм жай гана. Күттүм, олтурасың китеп окуп үңүлүп. Унуттуңбу балаңды же калдыңбы түңүлүп? Унуттуңбу бадаңды же калдыңбы түңүлүп? Терезеңден гүл ыргытсам, түштү китеп бетинен. Жылмайдың да, жыттап койдуң же алдыңбы эсиңен? Кучагымда ак кептердей келдиң учуп аптыгып. Кубанычка куса болгон көңүлүмдү шат кылып, кубанычка куса болгон көңүлүмдү шат кылып. Сагынарым, сагырларым жүрөгүмдөн төгүлдү. Биз билбеген алга түн көз ирмемдей көрүндү. Ашыктарды аябастан аңча таң сөгүндү. Толкуп бастым, ишке шаштым, тосуп кутман күнүмдү. Толкуп бастым, ишке шаштым, тосуп кутман күнүмдү. Ашыктарды аябастан аңгыча таң сөгүлдү. Толкуп бастым, ишке шаштым, тосуп кутман күнүмдү. Толкуп бастым, ишке шаштым, тосуп кутман күнүмдү. Тосуп кутман күнүмдү. Тосуп кутман күнүмдү. Эй, баракелде, азаматсыз! Кол чабуулар сизге. Камчыбек Мамбеталиев агайыбыздын аткаруусунда дагы ушундай жакшы чыгарма «Гүл ыргытып». Биздин Зарина айымга селкинчек гүлдөп берди. Келиңиз, Зарина айым, кезек сизде. Эми кандай ыр менен жубузатасыз? Андан соң угармандарды катарга кошобуз. 57 77 98 0312, байланышка чыкканга даяр туруңуздар. Кандай ыр болсун, Зарина айым? Сиздерге Чынара Сейитбурханова эжекебиздин «Сүйкүм элес» аттуу чыгармасын аткарып берүүгө уруксат этиңиз. Бир кудос. Азыр сен алыстасың, менден узак, арадан. Жандын маңдайына сүйдүрүп жүргөнүңдү сездиң бекен? Элесиңди кумар кылып, тумар кылып, жүрөгүмө сүйдүрүп жүргөнүңдү сездиң бекен? Элесиңди тумар кылып, тумар кылып, жүрөгүмө. Сезимди соротомун унуттум деп, а бирок чындыгында андай эмес. Мен сенден үмүтүмдү үзсөм дагы, жүрөгүмдө жашай берет, жашай берет сүйкүм элес. Мен сенден үмүтүмдү үзсөм дагы, жүрөгүмдө жашай берет, жашай берет сүйкүм элес. Жүрөгүмдө жашай берет, жашай берет сүйкүм элес. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге! Зарина Абдыраеванын аткаруусунда «Сүйкүм элес» деп аталган жакшы ыр. Ардактуу угармандар, программабызга баштап, камчылыгыбыздын жакшы ырына жооп болду. Угарманыбыз бар, кабыл алалы. Саламатсызбы, кош келдиңиз! Мен добушумду Зарина сулууга берип коеюн. Зарина сулууга бересиз, э? Ишебиз калай, жакшы болот. Казыбек мырза, кайдан чалып атасыз? Шаардан. Шаардан. Концертке барасызбы? Жок, бара албайм. Бара албайсызбы? Билет берсек да барбайсызбы? Макул, анда шартыңызга карайлы. Байланышка келгениңиз үчүн рахмат. Добушуңузду каттап койдум, келип туруңуз дейин. Дагы кийинки угарманыбыздын пикирин угалы. 57 77 98 0312, бул шаарыбыздын коду. Сиз дагы байланышып, өзүңүздүн пикириңизди, каалоо тилегиңизди добушуңузду узатыңыз. Саламатсызбы! Саламатсызбы! Жакшыбы, өзүңүз кандайсыз? Алма, жакшысыңарбы? Эң сонун. Мен Бишкек шаарынан чыгып атам. Силерди канча жылдан бери калтырбай угабыз. Ой, азаматсыз. Атыңыз ким эле? Менин атым Өмүрбек. Өмүрбек мырзага, кайдан чалып атасыз? Азыр Ысык Атада КамАЗ аппарат чалатсың эле. Радиодон угуп атасыз демек, э? Мен добушум байкеге берейин, Камчыбек байкеге, жакшы деп. Рахмат. Дал ушул Камчыбек байкеңиз катышкан концертке баргыңыз келип атабы? Берсеңер, барабыз, албетте. 19-майда болот. Келип, билетиңизди Санжырадан алып кетиңиз, макулбу? Кантип алып кетебиз? Кандай дейсиз? Кантип алып кетсек болот? Санжыра радиосу, НТС телеканалына келиңиз, биз сизди күтөбүз. Аалы Токомбаев 46 адырегинде иш күндөрү эртең мененки саат 10дон 14:00га чейин келсеңиз болот. 19:00ге чейин, а? Жок, 14 же 16. Макул, 16га чейин күтөлүчү сизди. Рахмат айтабыз, Өмүрбек мырза. Билетиңизди эртең иш күнү эмес болуп калат экен, эртең деле келсеңиз болот. Эртең бизде деле биякта кесиптештерим иштешет, эмгектенишет, келсеңиз болот. Эртең саат 16:00га чейин келип, билетиңизди алып кетсеңиз болот. Биз сизди күтөбүз. Өмүрбек мырза «Ак дала таланттарынын арба кыргызынын нарктуулугу» деп аталган концертке эки чакыруу кагазын сизге белек кылабыз. 57 77 98. Дагы бир угарманыбыз бар. Саламатсызбы! Менин карындашым Желкинчек үйлөнүп баштады. Эсенбек байкемдей болобу? Эсенбек байке, концертке барасызбы 19унда? Келсең, сөзсүз барабыз да. Макулуңуз, анда эки билет сиздики. Рахмат. Жазып койдум. Менин карындашымда бир жок болуп, чиркин. Ошон үчүн канча жылдан бери калбай келатабыз, э. Рахмат, ооба. Бар болуңуз. Биздин салам болсун, ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун. Рахмат чоң. Жакшы ырчылар келиптир. Менин добушум кызыма. Кызыңызга бересиз. Чоң рахмат, агай. Агай. Бар болуңуз, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Добушуңузду каттап койдук. Байланышка келген үчүн рахмат айтабыз сизге. Келиңиз анда, уланта берели. Камчыбек агай, «Жүрөгүмдө жашайт сүйүкүм элес» дейт карындашыңыз. Анда сиз кандай ыр менен жооп бересиз? Анда мен эски ырлардан бир жакшы ырдап берейин да. «Эмнеге түшкө киресиң» деген бир Мамажанов агабыздын жакшы чыгармасы бар, ырдап берейин. Эй, Валя. Айтчы деги ким дайын, өзүң деле билесиң. Уйку бербей тынчырак, неге түшкө киресиң? Наристедей ээрчишип, терип биз тоо гүлдөрүн, түн токойду аралап, тыңшап куштун үндөрүн. Лай ла лай ла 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 лай ла ла, лай ла лай ла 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 лай ла ла, лай ла лай ла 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 лай ла ла, лай ла лай ла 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 ла. Ийип башын булуттар махаббаттын чалышты, кол булгала барысын узатышып калышты. Пала кылып түшүмдөн бет алдыма кармаймын, балким, мени сүйөр деп өзүмдү өзүм алдаймын. Лай ла лай ла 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 лай ла ла, лай ла лай ла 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 лай ла ла, лай ла лай ла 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 лай ла ла, лай ла лай ла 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 лай. Антсем деле канчалык сен башканы сүйөсүң, уйку бербей тынчырак түшкө кирип жүрөсүң. Айтчы деги ким дайым, өзүң деле билесиң, уйку бербей тынчырак неге түшкө киресиң? Лай ла лай ла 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 лай ла ла, лай ла лай ла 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 лай ла ла, лай ла лай ла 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 лай ла ла, лай ла лай ла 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 ла. Неге түшкө киресиң, неге түшкө киресиң? Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар. Рахмат, жакшы. Камчыбек Мамбеталиев агайыбыздын аткаруусунда «Неге түшкө киресиң» деп аталган жакшы ыр, ардактуу арманым, сиздин көңүлүңүздү көтөрдү деп билем. Келиңиз эми, байланышка чыгып, өзүңүздүн пикириңизди узатсаңыз болот. 57 77 98 сандарын терген мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, Алмагүл, кандай, жакшыбы? Жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Кош келдиңиз. Азыр байкенин аты ким ошо, байкеге добуш берип коеюн дегем. Камчыбек байкеге добуш бересиз. Сизге эки билет чакыруу берсем, концертке барып келесизби? Барам, барсам, берсең барам. Берели, албетте. Атыңызды бир айтып коюңузчу, кечиресиз. Иә. Атыңызды. Атым Динара. А, Динара эжекем. Динара эжекем, Динара эжекебизге каттап койдум. Бар болуңуз. Ак Дала таланттардын жакшы театрлаштырылган концерт 19унда болот, эртең саат 16:00го чейин келип алып кетиңиз. Сен иштеген жерге? Ооба, НТС. Болбойсуң, билип калсаң болот да. Рахмат. Кесиптештерим күтүп алат сизди. Ладно, рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат. Добушуңузга рахмат. Каттап койдук добушуңузду. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. 57 77 98. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алмагүл алтыным, кандайсың? Жакшыбыз, Кенже эже, кандайсыз? Жакшы, балдарым чоңоюп атабы, алтыным? Баары сонун. Мен кыз аскерде улуу кенжежиң. Сага ден соолук, алтыным, өмүрүң узун болсун, ишине ийгилик, үй бүлөлүк бакыт, чарчабай талыкпай алып баратасың, алтыным. Сага бекем ден соолук, узун өмүр каалайм. Үй бүлөбүз менен салам айтып атабыз. Менин агаларым сага салам айтып атат. Рахмат, чоң рахмат, Кенже эжеке. Кайрымдуу болсун деп. Анан экинчи саламды, байке, саламатсызбы? Саламат. Байкеге, кызыма ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, ар дайым бар болгула, аман болуңуздар. Добушумду кызыма берип коеюн, балама өз суранып келет элем. Байке, саламатсызбы? Саламат, саламат, рахмат. Шайлоо байке, эме. Камчыбек байке. Камчыбек байке, саламатсызбы? Саламатчылык. Эме, Шайлоо апа ооруп калыптыр да, ошо Шайлоо апанын ден соолугун сурап, больницада операция болуп, больницадан чыгыптыр да Шайлоо апа. Ошого каалап айтып, анан жакшы ырыңды ырдап коюңуз, байке, Шайлоо апага. Кенжеже, концертке барасызбы? Барам, берсеңиз. Келип алып кетиңиз билетиңизди, э. Ой, рахмат, алтыным, чоң рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Каттап койдук добушуңузду Зарина айымга жана сиз сураган чыгарма алдыда аткарабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Кош болдук. Атыңыз ким? Саламатсызбы, Алмазым. Жакшы, эжеке, келиңиз. Биз могуреки ак талаадан келген ырчыга добушумду берип койсомбу дейм. Илгерки биз бала кездеги ырлар экен, аябай жагып турат. Ошондо сиз Камчыбек мырзага добуш бергиңиз келип атат, э? Атыңыз ким эле? Касипа. Касипа эже, кайдан чалдыңыз? Бишкектен. Бишкектен. Ушул ак талаалыктардын мыкты концертине барып келесизби? Концертке жиберсең эле барам, буюрса. Атыңызды дагы бир жолу. Касипа. Касипа эжеке, бизди Санжырадан угуп атасызбы же? Көрүп атам, Алмагүл, өзүңдү сен каткырганда кошо каткырып. НТСтен, э? НТСтен, э. Азаматсыз, көрүп туруңуз, эжеке. Эртең келиңиз, биз сизди күтөбүз 16:00го чейин НТС телеканалына, э. Рахмат, сиздерге ийгилик болсун, э. Чоң рахмат, бар болуңуз. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдиребиз, добушуңузду каттап койдук. Келиңиз анда, уланталы. Зарина эжеке, ырдоо кезеги кайрадан сизде. «Неге минтип жүрөмүн» деп атпайбы агам, анда сиз. Чоң рахмат, эженин добушуна рахмат. Шайлоо апа ооруканадан чыгып алыптыр, эч качан оорубасын, ден соолугу болсун. Камчыбек экеме жооп кылып, сиз да эски ырлардан аткардыңыз, мен да эски ырлардан аткарып берейин. «Колуңду коем кармалап» деген чыгарма. Эй, бале. Күнүгө бизди далдалап, күн сайын күтөт алма бак. Козгогум келип сырыңды, колуңду коем кармалап, кармалап. Козгогум келип сырыңды, колуңду коем кармалап, кармалап. Аракет кылып күндө эле айтайын десем бирдеме, жүзүңдөн жүрөк жалтанат, жүрсөк да дайым бирге эле, бирге эле. Жүзүңдөн жүрөк жалтанат, жүрсөк да дайым бирге эле, бирге эле. Унчукпас уяң немени ушинтип кыйнай береби? Уусун же балын таттырып, угузчай бир сөз дегеним, дегеним. Уусун же балын таттырып, угузчай бир сөз дегеним, дегеним. Колуңду коем кармалап, кармалап. Эй, вали, баракелде, кол чабуулар сизге, азаматсыз. Зарина Абдыраеванын кыргызында «Колуңду коем кармалап» дейт. Мына ушундай жакшы ыр байкесине арнап атабы, кимге арнап атат, билбейм. Азыр эми угармандардын пикирин угуп көрөлүчү, андан соң улантабыз. 57 77 98. Бизде мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз, кандайсыз? Жакшы, акырын акырын. Ай, баары акырын болгон жакшы болот. Атыңыз ким? Мен Сарыбай, Канттан. Атым ким дедиңиз? Сарыбай. Сарыбай ага, э? Сарыбай ага. Келиңиз, Сарыбай ага, бизди Санжырадан угуп атасызбы же НТСтен көрүп атасызбы? Канттан, эме, кантта, азыр телевизордон көрүп отурам сизди. Телевизоруңуз, айтып коюңузчу, интернетке уланганбы же жөн эле түз көрүп атасызбы? Жок, интернетке уланган эмес, интернетке уланган эмес, мындай эле көрүп атам. Жакшы. Биз үчүн маанилүү болуп атат ким кайдан көрүп атканы, эмне аркылуу көрүп атканы. Ошон үчүн сурап атам, кечирим сурайм бул үчүн. Келиңиз, бүгүнкү таланттарга каалоо тилектериңиз кандай? Бүгүнкү менин эмем, тиги карындашыма берейинчи. Карындашымдын үнү жакшы экен абдан. Өзү дагы больницада фармацевт иштеген кыз экен, адамдардын өмүрү менен кармашкан. Ушинтип эле ар дайым ден соолукта, узун өмүрдө, ушул элдин керек жарагына жараган жакшынакай келиндерден болуп жүрө бериңиз. Рахмат чоң. Могу жаныбызда отурган байкенин да үнү жакшы экен. Бул байкеге дагы узун өмүр, үй бүлөлүк ынтымак, бакты таалай, небере чөбөрөлөрүнүн жакшылыктарында төр талашкан адам болуп жүрсүн. Рахмат, рахмат, айтканыңыз келсин. Айтканыңыз келсин. Сарыбай ага, концертке барасызбы? Берсеңиз, барабыз да. Каттап койдум сизди, эки чакыруу кагазы сиздики. Эртең биздин кеңсебизге келип, 16:00го чейин алып кетиңиз, э. Хорошо. Рахмат, бар болуңуз. Санжыра радиосун угуп, көрүп, биз менен бирге болгонуңуз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз мындан ары дагы. Добушуңузду Зарина агайымга каттап койдум. 57 77 98, дал ушул сандарды терген кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Оу. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы, кандайсыз? Мен Бишкектен чалып атат элем. Атыңыз? Атым Өрмөт. Өрмөк эжеке, айтыңызчы, бизди көрүп атасызбы же угуп атасызбы? Мен телевизордон, НТСтен көрүп атам. Телевизоруңуз интернетке уланганбы же жөн эле? Жок, жөн эле. Жакшы, келиңиз, Өрмөк эжеке. Мен ушу көрүп атам, тиги Камчыбекке дагы, тиги кызыма дагы экөөңө тең иштерине ийгилик, өзүңө дагы ишиңе ийгилик, албан албан чоң чоң жетишкендиктерди каалайт элем баарыңарга. Рахмат, рахмат. Ушу НТС каналым мен өтө жакшы көргөн каналым. Анан Алмагүл, сен өтө кыйын кызсың, күчтүү, жаркыраган. Рахмат. Ал жерде алып барганда ушундай көркүнө чыгарган кызсың да, кыскасы. Рахмат, бар болуңуз. Жаркырак кызсың, аман бол, Алмагүл. Чоң рахмат. Мен тиги эки кыз менен жигит экөөнө албан албан ийгиликтерди каалайм. Рахмат. Каалайм, аман болгула, бар болгула. Добушумду концертке берип коеюн дегем. Чоң рахмат. Өрмөк эже, концертке барасызбы? Эртең бара берем, балам. Келип билетиңизди алып кетиңиз анда, э. НТС телеканалына келип, 16:00го чейин эртең билетиңизди алып кетиңиз. Ак дала таланттарынын «Арыба кыргызымдын нарктуулугу» деп аталган концертке эки чакыруу кагазын беребиз сизге. Алло. Каерден алып кетем? НТС телеканалынан, Аалы Токомбаев 46А дерегинен. Рахмат, бактылуу. Бар болуңуз, чоң рахмат. Өрмөк эжеке, сизди дагы каттап койдум. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Концертте көрүшөсүздөр, эки таланттын ошол жерде дагы талантына күбө болосуздар. Мындан ары дагы байланышып туруңуз, ыраазычылык билдирем. Дагы бир угарман кабыл алып коюп, андан соң Камчыбек агамдын жакшылыгына кезек берем. Саламатсызбы? Ассалам алейкум. Жакшы, кандайсыз? Жакшы, мен Кызгала. Кандай дейсиз? Жакшы угулбай атасыз. Мен кызга аваз бердим. Атыңыз ким эле? Насиба. Насиба, кайдан чалып атасыз? Өзбекстандан. Оо, ал жактан бизди кандай кылып көрүп атасызбы же угуп атасызбы? Азыр немадаман да, Бишкектеман да. А, Бишкектесиз, э? Бишкекте бизди көрүп атасыз ошондо. Ооба. Эң сонун, бар болуңуз. Концертке барасызбы? Ооба, бараман. Баргыңыз келеби? Ооба, баргым келет. Атыңызды айтып коюңузчу. Насиба. Насиба эжеке, эртең келип билетиңизди НТС телеканалынан алып кетиңиз, макулбу? Макул. Бүгүн өзгөчө угармандар байланышка чыгып атышат. Бар болуңуз, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Добушуң кимге деди, Насиба? Добушту айтпай койду окшойт ошо. Алло. Белекти алгандан сүйүнүп эле кетип. Добушун кимге экенин айтып койсоңуз, жакшы болмок экен. Рахмат сизге, келип туруңуз, алдыда дагы күтөбүз. Келиңиз, Камчыбек ага, дал ушундай жакшы маанайдан кийин сиз кандай ыр менен улантасыз? Анда мен Кадыр Алартык агабыздын «Кыялдануу» деген чыгармасын. Ой, кыялданып бир ырды айтып келесиз да. Кыялданып коелу. Зарина айым, колуңду коем кармалап десе эле, кыялданып кетесиң. Жыпарын бүркүп гүлдөрдүн, жел келсе шибер ыргаган, жыргалга бөлөп сезимди, үнүңдү уксам ырдаган, колуңа гүлдөн дестелеп көрүнө калсаң жыргадан. Эй, көлүрүтүп булак толкунун, ой, акагың акса шыңгырап, билдирип жайлоо шокумун. Сайраса торгой, сайраса торгой, сайраса торгой үй курап. Акырын сылап чачыңдан, ардагым десең эркелеп, жылмая карап сүйкүмдүү, жылкыга кетсем эртелеп, боз жорго минип келатсам, алдымдан чыксаң эркелеп. Эй, кызарса булут сүрүнүп, ой, кызылга атышса гүлүнүп, көнөрбүз жашыл өзөндөн. Кыргыздык терсек, бүлдүркөн терсек, кымыздык терсек, ай, жүгүрүп. Чачылып жатса шүдүрүм, ак бермек болуп көктөмдө, эрксизден мөлтеп төгүлсө, экөөбүз басып өткөндө, көңүлдүү жүрсөң эргитип, күн нуру беттен өпкөндө. Эй, ак жамгыр төксө шорголоп, ой, арчага келсек корголоп, кекилик учпай жемизден, азгырса бизди, азгырса бизди, азгырса бизди, ай, жорголоп, азгырса бизди, азгырса бизди, азгырса бизди, ай, жорголоп, жорголоп. Эй, баракелди, азаматсыз. Кыялданганыңыздан сиздин Камчыбек ага мына ушинтип романтик экенин белгиледи. Жайлоого барган күндөрүн, ошондогу кездерди, мен болсо мындай гүлдү үзүп берсем, сен болсоң мындай жылмайсам деп жеңеме арнаган элестетип турганыңыз окшойт деп ойлоп калдым. Элестетип турган жайлоону. Азаматсыз, эң сонун. Камчыбек Мамыталиев агайыбыздын аткаруусунда керемет чыгарма, Кадыралы Артыков агайыбыздын керемет ыры, ардактуу арманым, Селкинчек долбоору болот. Эмди 12 саат 58-мүнөттө бир угарман кабыл алып, андан соң жарнамага кезек беребиз дагы, анан программабызды улантабыз. Экинчи саатыбызда дагы байланышка чыкканга аракет кылыңыздар. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз. Күнүңүз менен, Алмагүл. Рахмат. Кутман күнүңүз менен, кандайсыз? Ушулардын таланттарына таазим. Добушум жигитке. Атыңыз ким эле? Рахмат. Атым Ырысбү, Ош областынын Мадайынан чыгып. Ырысбү эжеке, тилекке каршы сиз Ошто болгондуктан концертке келе албай каласыз, э? Мейли. Баары жакшы. Рахмат. Бар болуңуз. Добушуңузду Камчыбек агама каттап койдум. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ош жергесинде жалпы көрөрмандардын баарына ийгилик каалаймын. Алдыда дагы, Кудай буюрса, биз менен чогуу болуңуздар дегим келет. НТС телеканалы, Санжыра радиосунда кыска жарнама бар. Андан соң байланышка чыккан угармандарды күтөмүн. 57 77 98 сандарын терип байланышка чыгыңыз. Бүгүнкү студиябыздын меймандары мыкты таланттар Камчыбек Мамыталиев жана Зарина Абдыраева. Ушул эле эфирди толук түрдө Санжыра радиосунун YouTube каналынан жакын арада көрө аласыз. Ал үчүн биздин баракчаларга катталып жазылганды унутпаңыздар. Instagram, Facebook жана ошондой эле YouTube каналдарыбыз сиздер үчүн. Колуңузда уюлдук телефонуңузду алып, бизди ошол жактан дагы толугураак, жакыныраак маалымат алсаңыздар болот. Жарнамадан кийин улантам, биз менен болуңуз. Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак, белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. Жаңы музыкалык саат, ардактуу угармандар, билинбей биринчи саатыбыз жыйынтыкталып, экинчи музыкалык саатыбызга кадам таштадык. Бул саатта дагы, Кудай буюрса, чогуу бололу. 14:00гө чейин угармандарды чакырамын. 57 77 98 сандарын терип, алдыдагы убакыттарда байланышка чыгыңыздар. Бүгүн бизде ак таланттары Камчыбек Мамыталиев жана Зарина Абдыраева эжекебиз мейманда. Чарчаган жокпузбу, баары жакшыбы, кандай отурасыздар? Чарчаган жокпуз. Эми келатабыз башталып. Эми чечилип, эми ооба. Эң жакшы. Айтыңыздарчы, ак таланттар негизи акыркы күндөрү аябай катуу эмгектенип атасыздар, э? Мен байкагандан. Ак дала таланттар эми өзүңүздөр белгилүү, Ак дала коому деген уюм бар. Ошо Ак даладан чыккан болгон мен ырчы, мен таланттуу дегендердин баары ушу коомдун ичинде. Эмне кызмат кыласыздар ал жакта? Эми бул Ак дала коому мына өзү президентибиздин жарлыгы менен чыкты го. Кандай эле? Арба улутумдун нарктуулугу. Алба кыргызымдын нарктуулугу деп жарыялык кылдык. Ошону былтыр мына Ноорузда ошо Ак далага барып, бүт таланттар чогулуп алып, ошо немеге барып, Ак дала районуна барып өткөзүп келдик. Концерт бердик. Кетегинде баягы ага чейин баягы кыргыздын болгон улуттук боз үйлөр тигилди, боз үйлөргө конкурс коюлду. Улуттук тамактарга, улуттук суусундуктарга бүт конкурс болду, ошондой өткөзүп келдик. Этегинде баягы чоң концерт бердик элге, ошондой өткөрүп. Быйыл да мына барып келишти. Быйыл мен баягы шартка байланыштуу бара албай калдым. Кыздар барып келишти. Быйыл дагы ошо Алайга чейин барып келишти быйыл, э? Жылдыз Коконбай эжебиз уюштурган Арба кыргызымдын нарктуулугу деген ошо Нооруз майрамында былтыр чогуу концерт коюп келдик. Андан сырткары быйыл дагы таланттуулар барып келишти. Ошол Нооруз күнү Алмазалиев жана Дана Абдыбекова эжебиз жетектеген Кыргыз биримдиги коому уюштурган Алай районундагы чоң 40 казан сүмөлөк деген чоң долбоор ошол жакта өттү, Алай районунда. Ал жака болсо Ак таланын таланттуу кыздары менен Алай районунун борбору болгон Гүлчү айылынын таланттуу мырзалары менен кыз жигит сармерден оюн куруп келдик. Ак таланын таланттуу кыздары барып. Өзүңүздөр маалым болгондой, 19-майда Арба кыргызымдын нарктуулугу деген программадагы чоң концертибизди Кыргыз улуттук филармонияда тартуулайлы деп турабыз чоң программада концертти. Андыктан баардык кыргыз элин жана анын ичинен ак-талаалык бир туугандарыбызды, жердештерибизди концертке чакырып кетебиз. Ошол концерт чоң программада өтөт, театрлаштырылган. Концертке келип кетиңиздер. Учурда азыр кызуу даярдык жүрүп жатат, э? Кызуу даярдыктар жүрүп жатат. Жакшы экен. Келиңиз, эми ырдоо кезеги сизге келген. Кезек сизде. Кандай ыр менен улантасыз? Рахмат. Кезекти Какен Алмазбеков агайыбыздын «Ак таңдардан тосоюнчу» деген чыгармасын аткарып берүүгө уруксат этиңиздер. Эй, баракелде! Зар болдум бир жарык этип карашыңа, чырмалдым сүйүүнүн зор санасына. Сезимди козгоп коюп ошол таңда, сен кеттиң жылдыздардын арасына. Сезимди козгоп коюп ошол таңда, сен кеттиң жылдыздардын арасына. Алтыным, сүйгөн жарым, асыл затым, жүрөктү бир өртөттүргөн жашыл жалын. Сүйбөсөң, бул дүйнөгө не жаралдың? Чолпондой көздөрүңдөн кагылайын. Сүйбөсөң, бул дүйнөгө не жаралдың? Чолпондой көздөрүңдөн кагылайын. Чый албай ошол таңда мен эсимди көрсөм деп, тиктей берем элесиңди. Алтыным, ак таңдардан тосоюнчу, а балким, аккуу болуп келесиңби. Алтыным, ак таңдардан тосоюнчу, а балким, аккуу болуп келесиңби, а балким, аккуу болуп келесиңби. Эй, баракелде! Кол чабуулар сизге. Азаматсыз, Зарина айымдын аткаруусунда «Ак таңдардан тосоюнчу» деп аталган жакшы ыр программабызды улап берди. 57 77 98. Бизде болсо мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кутман күнүңүз менен, кандайсыз? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Мен кечээ да чыккан элем. Атыңыз ким эле? Сиздерди угуп алып, кайра дагы чыгып атам. Тилек мырза, э? Ооба, Бишкектен чалып атам. Болот атым. Атыңыз Болот, э? Эми айтайын дегеним, жакшы азаматтар сонун ырдап баары. Анан өзүм дагы ушу нарындыктар баары чогулуп калыптыр. Алмагүл менин карындашым болобуз, мен Нарын өзүнөн болом. Эң сонун. Анан келинчегим болсо Ак Талаадан болот. Эбе. Анан дайыма айтып калат да, ошол Дербишкан Ажиев агай окуткан, андай ошонун жанагы бул Камчыбекти дагы тааныйт, жакшы жакшы чертет, жакшы ырдайт деп. Анан жана «Гүл ыргытуу» деген ырын ырдап калат дагы бир эки үч жердечи. Анан ошол кааларым эле буларга чыгармачылык ийгиликтерди каалап кетейин, ден соолук берсин, алдыда иш пландар иш жүзүнө ашсын. Рахмат, Азамат. Менин добушум ошол Камчыбекке. Айтыңызчы, сиз бизди көрүп атасызбы же угуп атасызбы? Угуп атам радиодон. Радиодон, э? Унаадан, э, же үйдөгү? Унаадан. Унаадан. Эң жакшы. Мен сизге эки чакыруу кагазын берем. Күйөө бала окшойт, э? Күйөө бала экенсиз, Ак Талаага. Күйөө бала же. Күйөө бала болуп калам го мен. Ошо. Жездеби. Концертке барып, көңүл ачып кетиңиз. Эки чакыруу кагазды Санжыра радиосунун кеңсесинен алып кетсеңиз болот. Бүгүндөн баштап саат 18ге чейин, эртең 16:00гө чейин. Макул, рахмат. Бар болуңуз. Концерт көрүп кеткиле келип. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз, добушуңузду каттап койдум. Мындан ары дагы угуп, көрүп, биз менен чогуу болуңуз дейм. Бишкек шаарынан бизди Санжыра радиосунан угуп аткан угарманга ыраазычылык билдиребиз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз. Мен Шарбал байке, кайра чыктым Канттан. Могу эски ырларга басымдуулук кылганыңар үчүн аябай чоң рахмат. Алмагүл, сенден сураныч: могу жарнамасы жок эле 2 саат концерт эле берип турсаң, жакшы болот эле. Жарнамасы жок болбойт да. Анан мага ким айлык төлөйт жарнама койбой койсом? Сиз бересизби? Ошо эми. Ошентейин. Үйлөрүңөргө чоң рахмат, өмүрүңөр узун болсун, ар дайым ушул ийгиликте, жакшылыкта жүргүлө, ден соолуктар узун болсун. Рахмат, рахмат. Эми ушул мен көрүп алып, аябай кубанып отурам бул жерде, аябай кубанып отурам телевизордон. Атыңыз ким эле? Сарыбай, жана жазбадым. Сарыбай агам билет утуп алгансыз э сиз, э? Ооба. Бар болуңуз, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Байланышка келгениңиз үчүн рахмат айтабыз. Жарнамасы жок болбой калат, туура түшүнүү менен кабыл алат деген ойдобуз. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Жакшы, жакшы, жакшымы? Жакшы, кош келдиңиз. Ата, кандай дедиңиз? Бүгүн дагы түшүп калдым, Эсенгелди атаңмын да. Ой, Эсенгелди атам, сиз келбей калсаңыз, болбой калбайбы. Бишкектен чалып атасыз, э? Мен Калкыбек жакшы ырдаган экенин мен билем, мурунда бир көргөм телевизордон. Анан мен Бишкектен суранарым, жанагы Халмурат деген баланын ырлары бар го, Ак-Талаалык. Ошол бала менен мен жолу болгом илгери Асанбай балдар менен. Анан ошонун ырларынан аткарып кой. Камчыбек, мен, Камчыбек, угуп атасыңбы? Угуп атам, угуп атам. Камчыбек, мен Жакшы угулбай кетип атат да. Менин телефонумду алып байлан. Эсенгелди ата, жакшы угулбай калып атасыз. Байланыш. Жакшы угулбай атса, анан Камчыбекке айтам: Камчыбек, мен мага номурумду жерден алып, мага байланышып турсаң, мен бир тиги жапайы, жапайы ырларым бар, ошону мындай байкап, талдаштырып көрсөң, жакшы болот эле. Ушу телефонду ошол жерден алып Макул. мага. Макул. Эсенгелди ата, концертке барасызбы? Концертке бара албай. Бара албай каласыз. Стройкалар. Бар болуңуз, ден соолукта болуңуз. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Добушуңуз кимге? Добуш кимге? Добушту Камчыбекке берем да. Рахмат. Байланыш, мен атап атам. Бар. Рахмат, ушул жериңиз жакшы болду, рахмат. Рахмат сизге, байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем. Келип туруңуз, рахмат айтам. Келиңиз анда, уланталы. Камчыбек ага, ырдоо кезеги сизге келди. Андан соң угармандарды кабыл алабыз. Байланышка чыгып аткандар бир аз күтүп Анда эми жана күйөө бала болобу же жезде болобу, жакшы угам деп атпайбы. Атасы дагы угуп жүргөн экен ырларын, ушу Ак Талаанын Дербиш Канекенин ырлары дейт. Ал мен ошо Дербиш Канекенин ырынан дагы бирдин чыгармасын аткарып берейин анда. Белгилүү бул ырдын башын кичине айта кетейин. Бул ырды ушу Дербиш Канеке баягы жаш кезинде «Врач кызга» деп жазган экен же болбосо «Шашпа, шашпа» деп жазган да. Муну жеңе экөө сүйлөшүп жүргөн кезинде, ал киши баягы медицина жагында иштечү экен, медсестра. Анан ага барып, баягы ышкырып чакырам десе, чыкпайт. Барып алып, жумушунда күтүп отуруп, аябай суу болуп, шөлбүрөп, жаанда калып деп отурганда, анан баягы медсестралардан бирөө чыгып, «Эжебизге бир ыр жазып, обон жазсаң, чакырып беребиз», — дешип, баягы тийишип, анан ошондо жазган обон экен да. Жазып, анан жазган экен. Жамгыр төгүп атса, суу болуп, шөлбүрөп, ошондо жазган экен, «Врач кызга» деп жазган экен. Ошолорун ырдап берейин, э. Эй, бай. Кайгысыз кара булут жамынган, жамгыр бүркүп, жарыктай түшөт чагылган. Жалаң көйнөк малма чөлмө суу болдум, көрсөм экен врач кызды сагынган. Жалаң көйнөк малма чөлмө суу болдум, көрсөм экен врач кызды сагынган. Кечикти го жүрөгүмдүн ардагы, недир жумуш анын колун байлады. Бул турмушта кездешүүлөр көп болот, шашпа, шашпа, күттүрөрмүн мен дагы. Бул турмушта кездешүүлөр көп болот, шашпа, шашпа, сагынтармын мен дагы. Мейлиң, эркем, өзүң билгин, чыкпасаң ишке алаксып, убактыңды бузбасаң. Эх, чиркин ай, шөлмүрөсөм мейли элем, ушул азыр маңдайыңдан жыттасаң. Эх, чиркин ай, шөлмүрөсөм мейли элем, ушул азыр маңдайыңдан жыттасам, ушул азыр маңдайыңдан жыттасам. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Рахмат. Камчыбек Мамыталиев агайыбыз, Дербишкан Аджиев агайыбыздын дагы бир жакшы чыгармасы. Анан Калмурат агабыздын ырларынан суранды. Эгерде угарманыбыз жана байланыш убакыт болуп калса, келип калса, аткарганга аракет кылып коюңуздар. Сураныштарды дагы угармандардын орундаталы. 57 77 98 мейман бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Кош келдик. Менин атым Лазат. Кандай дейсиз? Менин атым Лазат. Бишкектен Санжыраны онлайн угуп атам. Кутман күнүңүздөр менен. Рахмат. Саламатсыздарбы, Алмагүл, Камчы байке жана эженин атын унутуп. Бүгүнкү күнүңүздөр көңүлдүү болсун. Сиздерге чыгармачылыкта ийгилик каалайм. Бекем ден соолук, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Талантыңыздар ташкындай берсин, мукамыңыздар өчпөсүн. Ар дайым Санжырада жана ар бир үйдө үнүңүздөр жаңырып турсун. Рахмат. Анан бүгүнкү алыскы Ак Тала районунун Кара Дүргөн айылында жашаган ардактуу атуу Нуржанбек байкенин бүгүн туулган күнү болчу. Ошол Камчы байкенин байкеси болуп койбойбу. Анан байкемдин өздүк майрамын куттуктап, Камчы байке, өзүңүздүн жакшы көргөн ырларыңыздан жана биз жакшы көргөн ырлардан аткарып берип коюңузду суранам. Добушум Камчы байкеге ар дайым ушундай жетишкендиктерге жетишип эле үй бүлөңүз менен, уул кыз неберелериңиз менен бар болуңуз. Рахмат. Атым Лазат. Лазат, концертке барабызбы? Албетте, Ак Талалыктардын концертине барбай койбойм го, барам. Күтөбүз анда, билетиңизди келип алып кетиңиз. Бүгүн же эртең саат 14:00го чейин, 16:00го чейин. Макул, рахмат. Бүгүн 18:00го чейин келсеңиз болот. Чоң рахмат. Бар болуңуз, Лазат. Туулган күн ээсин биз дагы чын дилден куттуктайбыз. Бизди онлайн интернет аркылуу угуп аткан экен Лазат. Ыраазычылык билдирем, келип туруңуз. Саламатсызбы? Алло, саламатчылык. Кош келдиңиз. Силердин передачаңыз деген ушунчалык сүйкүмдүү, мыкты передача экен да. Азыркы моореки ырдап аткан жигитиңер иним вообще өзү да, өңү да абдан жакшынакай. Красавчик белең? Ой, рахмат. Эле мыкты экен. Силерге чоңөргө узун бакыт, ой, ден соолук, Ишиңерге ийгилик. Бул инимдин таланты абдан мыкты экен, ойногону да мыкты экен. Рахмат, рахмат. Алмагүл, НТ эме, Санжыра радиосунда новостун айткан жигитке абдан ыраазы, айтып койгулачы, сонун айтат экен, деми токтотпой новостьту так, тим эле ушунчалык уктулукту. Анан акыркы жаңылыктар менен дароо тааныштырат, э? Алмагүл, если уруксат берсеңиз, экөөнү тең макул болосузбу? Макулмун. Атыңыз ким эле? Макул болуп койчу. Ивакова Ольга эже. Оля эжеке, концертке барасызбы? Жок, мен азыр көлдөмүн да, силерде шаарда деген, по-моему, ысык да. Сиз бизди көлдө эмне аркылуу угуп атасыз анан? Телевизор. НТСтен көрүп атасыз. Телевизорунда көрүп отурам. Эң сонун, барып алыңыз, Оля эжеке, рахмат. Баардыгыңарга ишиңерге ийгилик. Рахмат, рахмат. Айда Ибаковага чоң салам. Алмагүлка, дайыма татынакай болуп, ушундай көзүң бакыракай болуп, мага да окшошсуң. Баардыгыңарга МТСти вообще морики сарсак айтыш керек силерге деген, МТС деген эмгек сиңирген МТС каналы, потому что ушул только каналды кыргыздар эме, жанталашып угушат экен да. Мен санаторияда болдум да, санаторияда баары ушу МТСти коюп алышып эле, бүт баары башка каналды беришпей, особенно тиги оштуктар, Талас, Нарын, тим эле, особенно сиздин моореки передачаңызды тим эле жанталашып көрүшөт, э, алдыбай. Рахмат, чоң рахмат, бар болуңуз. Рахмат, рахмат силерге дагы. Ден соолукта болуңуз, Оля эжеке. Ийгилик, бактылуу болгула. Айтканыңыз Рахмат. келсин. Рахмат айтабыз, ыраазычылык билдиребиз. Айтылган тилектериңиз кабыл болсун. Камчыбек агабызга өзгөчө саламын айтып, өзгөчө ыраазычылыгын айтып атат. Сонун ырдайт экен, красавчик жигит экен дейт. Саламатсызбы? О, Алмаш, кандай, Алмаш? Эң сонун, өзүңүз кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы, Бердибек байкем, э? Сөөктөр, ден соолуктар жакшы? Жакшы, баары сонун. Өзүңүз кандай жүрөсүз? Жакшыбыз. Бердибек агам, ат башыдан келип калдыңызбы шаарга же келе элексизби? Эл шаарда больницага жатып кеткем, анан көрүнүп атам дагы. Бул жактасызбы? Оорубаңыз, ден соолукта болуңуз. Концертке барабызбы, Бердибек байкем? Барабыз да, мен концерттерден калбайм да, өзүң билесиң. Сенин отчетуң болгондо атайы келчү эмес белем. Ооба десеңиз, анан сизге кантип эки чакыруу бербейбиз? Концертке билет алып кеттиңиз, Ак Тала таланттардын жакшы концертине эки чакырууга калсын. Рахмат, Алмагүл, бүгүн аябай берешен болуп атыпсың. Мен эми Камчыбек менен карындашыма кайрыларым, Ак Талант таланттарын ушунчалык таланттарына таазим. Камчыбек. Ооба. Мен өзүм ат башылык болом. Анан Тайке болуп турбайсызбы, тайке? Ушу сен атың Камчыбек, анан Камчыбек Жусуповду тааныйсың да, э? Тааныйм, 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 жакшы тааныйм. Ошонун ырларынан бир ырдап койчу, ат уйкашыңдын, э? Рахмат. Добушуңуз. Макул, буюрса. Жакшы, ийгиликтер. Канчасында концертиңер? 19-унда. 19-унда, кечки 6да башталат. Бердибек байкем, добушуңуз кимге? Камчыбек менен карындашым, эми экөө ак талаак болгондон кийин такыр суранчу эмесин, берип койчу экөөнү бизден. Макул. Рахмат, чоң рахмат. Рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз, байланышкан үчүн рахмат айтам. Добушуңузду каттап койдук. Келиңиз анда, ыр кезегин кайрадан узаталы Зарина айымга, э? Кезек сизге келди. Кандай ыр менен улантасыз? Мен Аппас Жайнаков агабыздын «Өрүк зарга» деген чыгармасы. Өрүк зарга кетели дейт, э? Камчыбек агамды өрүк зарга алып барат турбайсызбы, э? Эң сонун. Чечишип кетели өрүк зарга, сунушумду суранам, четке какпа. Айлуу түндө жолугуп сүйүүбүзгө. Баракелде, кол чабуулар сизге. Зарина айымдын аткаруусунда дагы ушундай чыгарма. Программабызды улантабыз. 13 саат 30 минутта 57 77 98. Ардактуу замандашым, байланышка чыгып, Камчыбек Мамыталиевич жана Зарина Абдыраева эки талантка каалоо тилегиңизди узатыңыз, пикир калтырыңыз. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, Алмагүл? Кош келдиңиз. Кутман күнүңүз менен, кандайсыз? Бүгүнкү коноктор, саламатсыңарбы? Саламатчылык. Алмагүл, бул долбоорду дайым ушу кызыгуу менен, сүйүнүү менен көрүп жүрбөй калсак, бир жумуштан калган сыяктуу сезилет да мен үчүн. Эң сонун. Атыңыз ким, эжеке? Неме экен, Алмагүл, ушу Санжыранын. Атым Имандүү, ак талаалыкмын өзүм. Ушул эки ырчыны, Камчыбекти дагы, ким? Зарина. Заринаны дагы, экөөнү тең жакшы тааныйм. Рахмат. Экөөңөргө ден соолук, узун өмүр, дайым эл үчүн кызмат кылган жигит кыздардан болгула. Үй бүлөңөргө бакыт каалайм, ден соолук каалайм, ишиңерге ийгилик каалайм. Рахмат. Келе турган пландарыңардын баардыгы аткарылсын быйылкы жылы. Алмагүл, сага дагы ишиңе ийгилик каалайм, ден соолук каалайм. Бүгүнкү коноктор менин төркүндөрүм экен эми. Добушуңуз. Анан мен экөөнө тең добуш берип койсом, кандай болот, Алмагүл? Макул, сиз айтып атсаңыз, кантип жок дейм. Алмагүл бүгүн берешен болуп атат. Ооба, бүгүн баарына ачык болуп атам, макул болуп атам. Берешен болбой. Жума эмеспи, эртеңге салабыз деп. Иманбек эжеке, концертке барасызбы? Барам, конечно. Билетиңизди келип алып кетиңиз, э? Каттап койдук. Ой, рахмат, Алмагүл, ишиңде ийгилик, дайым ушинтип жүзүңдөн күлкү кетпей, эл үчүн кызмат кылып, элди сүйүндүрүп жүрө бер, алтыным. Бар болуңуз, чоң рахмат. Рахмат айтам сизге да, ыраазычылык билдирем. Добушуңузду каттап койдум, келип туруңуз, концерттен жолугушалы. Добушуңузду каттап алдым. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз. Алмагүл, кандай ден соолук? Жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Кутман күнүңүз менен. Үй бүлөң менен аман эсен бол, жаркылдай эле ушинтип. Чоң рахмат. Экрандын сулуу жүзү болуп жүрө бере го. Чоң рахмат. Эки ырчыга да, ак талаалыктарга да салам. Аман эсен болушсун, ак талаалыктар абдан жакшы. Чоң рахмат. Рахмат. Бүт баары бирдиктүү, ар дайым ынтымактуу, жакшы таланттар өркүндөп өсө берсин ак талаанын. Рахмат, айтканыңыз келсин. Жакшы болуп өтүп кетсин. Алмагүл, сен өзүң дагы ушундай жаркылдап экрандын жылдызы болуп жүрө бер. Сен бизге жылдыз, эл артистсиң. Рахмат. Атыңыз ким эле, эжеке? Сени күтөбүз. Мен Жумаш деген апаң, эжекеңим баягы. Сенден баары илгери бир билет алып кеткен. Жумаш апа, эки билет дагы сизге да каттап койдум. Ой, чоң рахмат. Келип алып кетиңиз, э? Добушум могу сулуу кызга берейинчи. Макул. Рахмат. Чоң рахмат. Бар болуңуз, Жумаш апа. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Байланышка келгениңиз үчүн рахмат айтам. Билетиңизди келип бүгүн саат 6га чейин же болбосо эртең саат 14, 16:00га чейин НТС телеканалынан келип алып кетсеңиз болот. Аалы Токомбаев 46 дарегинде. Кутмандуу күнүңүз менен. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Мен аябай сүйүнүчтүү болуп атам, эмнегедир мага очередь жетип калды деп. Бир сааттан бери эле телефон чалып, пробкада турам да. Атыңыз ким эле? Эмнегедир эле дайыма эле Ибадат, Кенже, Эсенбек дегендер биз очередь кетип эле, калгандарга очередь болуп. Алар ыгын билип алган да, кантип чалганды. Үйрөнүп алдыңызбы эми сиз? Менин атым Турат, Бишкектен чалып атам. Таланттуу, ак талант таланттары деп мен радиодон угуп атам. Ак талант таланттары аябай мыкты. Молдобасан баштаган Муса Баятов төш болгон, андан кийин Молдобасанов деген атактуу даңктуулар ошол ак талаадан чыккан. Азыркылар дагы жана Жылдыз Көкөнбай деп айтып калды. Мен былтыр Нооруз майрамын ошол жаш эле ушул кыздын ушунчалык уюштуруучулук экенин ушул угуп көрүп келдим. Ошонун атын укканда эле Назгүл Акунова деген кесиптешиң бар, аны укканда эле канча ушул ак талаалыктар үчүн сүйүнбөй коеюн өзүм, ат башынан болсом дагы. Дайыма айтамын, ат башы бул өнөр, ак талаа өнөрдүн борбору депчи, өнөрдүн борбору. Эң эле көп ушул ырчылар ушул ак талаадан чыгат, ак талаада. Бүгүнкү күндө дагы ушул саны боюнча ак талаалыктардын өнөрдүү, таланттуу кишилери көп. Мен ошон үчүн ак талаалыктарды сыйлайм, экөөнө тең бирдей эле добуш берем мен ошо. Рахмат. Камчыбек Жусупов атактуу, даңктуу болсо дагы, Зарина кызды мен жакшы биле албайт экенмин, көп деле көрбөпмүн. Бирок бүгүн угуп, мындан кийин билип жүрөбүз, ушундай ырчы жаш талант бар экен деп. Рахмат. Экөөнө тең добушумду берем. Концертке барабызбы, Турат мырза? Барса баралык. Келип билетиңизди алып. Анткени 21инде Токтобектикине деп билетин берип койдук, 27сине Рух ортосу деп. Алардан ак талаалыктар эмне үчүн кем болот эле? Ак Талаага деле баралык го. Ооба, туура. Колдоп, коштоп туралык. Билетиңизди Санжыра радиосунан алып кетиңиз, бекер сизге беребиз байланышка чыкканыңыз үчүн. Чоң чоң рахмат, чоң чоң рахмат. Биз дагы очередке жазып коюңуз, кезекке жазып коюңуз, мындан кийин телефон чалып туралык. Макул. Рахмат. Рахмат, Турат мырза, байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз, рахмат айтабыз сизге. Ырдайлы. Эми кезек эми биздин Камчыбек агабызда. Суранычтарды орундатасызбы же кандай кыласыз? Ооба, келем. Азыр жогоруда бир угарманыбыз, байкебиз чалды окшойт, Камчыбек Жусупов агасынын бир чыгармасынан болсо деп. Ооба, Камчыбек аганын ырлары сонун ырлары. Бердибек байкем суранды эле. Бердибек байке суранды. Ушу Бердибек байкенин суранычы боюнча мен Камчыбек Жусупов агабыздын «Өмүр жөнүндө толгонуу» деген бир жакшы, керемет чыгармасы бар. Ошону баарыбыз эми өмүр жөнүндө толгонуп коелук. Эй, баракелде, келиңиз. Биз келдик, жашамак бар ай, азбы, азбы, көппү, калтырбай көңүлдөрдү сактап кепти. Бул өмүр бир берилген талай экен ай, талай экен. Алсак дейм аз жашоодон, алсак дейм аз жашоодон, жашоодон арман өчтү. Ичер суу түгөнөр күн ай, качан, качан келер? Эртеби, кечпи, аны кимдер билер? Жетели тирүүлүктүн кадырына эй, кадырына. Дүйнөдө болбоп тургон, дүйнөдө болбоп тургон, болбоптур эч ким түркү. Мына ушундай керемет. Азаматсыз, кол чабуулар сизге. Өмүр жөнүндө толгонуу, Камчыбек Жусупов агайыбыздын керемет оону Камчыбек Мамбеталиев агайыбыздын аткаруусунда тыңдадык. Ардактуу замандаштар, Бердибек агабыздын өтүнүчү боюнча жаңырган ыр белек болду окшойт. Эми кезекти угармандарга берели. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кандайсыз? Кош келдиңиз. Санжара радиосубу? Саламатсызбы, Алмагүл эже? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Атыңыз ким? Төргө өтүңүз, кайдан чалып атасыз? Бишкек шаарынан чалып атам, Ак Талаанын кызымын. Добушумду Камчыбек байкеге берип коеюн. Ай, рахмат. Атыңыз ким эле? Атым Гүлназ. Гүлназ. Гүлназ айым, бизди НТСтен көрүп атасызбы? Ооба, НТС каналынан көрүп атам. Телефон, телевизоруңуз интернетке кошулганбы же түз элеби? Интернетте, Акнет. Акнеттен көрөсүз, э? Айтыңызчы, Гүлназ, концертке барабызбы? Буюрса, барабыз. Билет. Келип билетиңизди алып кетиңиз анда НТС телеканалынын имаратынан, э. Биз сизге чакыруу кагазын ыйгарабыз экини. Канчасында болот? 19унда болот. Бүгүн, эртең билетиңизди алып кетишиңиз керек, эртең саат 16:00го чейин. Рахмат, каяктан алып кетем? Аыл Токомбаев 46А, НТС телеканалынын имаратында. Рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат байланышка келгениңиз үчүн, ыраазычылык билдирем. Камчыбек мырзага Гүлназдын атынан опайыңызды каттап койдум. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Атыңыз ким? Менин атым Майрамкүл. Майрамкүл эжекем, кайдан чалдыңыз? Мен Бишкектен. Бизди көрүп атасызбы же радиодон угуп атасызбы? Телевизордон көрүп отурам. Ай, сиздин телевизоруңуз интернетке кошулганбы же жөн эле түз көрөсүзбү? Түз көрөм. Жакшы экен. Келиңиз, Майрамкүл эжеке, бүгүнкү таланттарга кандай пикир айтасыз? Мен бүгүнкү эмеге сүйүнүп атам, көрүп атып. Голосумду Камчы байкеге бермекчимин, ошо Ак Талаанын келини болом. Ойбай. Рахмат. Канча жыл болду келин болгонуңузга? Келин болгонума 18-19 жыл болуп калды. Кыз эле болуп калыпсыз да анда, э? Ооба. Бар болуңуз. Концертке барасызбы анда? Барабыз, буюрса. Анда эки чакыруу кагазы сизге. Рахмат. Келип билетиңизди алып кетиңиз, э? Каяктан, качан алып кетем? Бүгүн саат 6га чейин же эртең 16:00го чейин Санжыра радиосунун кеңсесинен, Аыл Токомбаев 46А дерегинде. 7-кичи райондо жайгашканбыз. Рахмат. Рахмат. Чоң рахмат. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем. Дагы бир угармандын пикирин угалы, мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Ак Талаалык менин жердештериме салам айтам. Эфир. Кубанычтамын ушул жөккө келип атканыңарына. Зарина да жакшы жашап атканыңыз экен. Анан бул Камчыбек иним болобу же курбалдаш болобу, чоң ийгилик каалайм. Рахмат. Рахмат. Атым Гүлмира, Бишкектен чалып атам. Концертке барасызбы? Берсеңер, бара берем. Келип алып кетиңиз, э? Макул. Гүлмира эжеке, бизди көрөсүзбү же угасызбы? Мен постоянно саат 12ден 2ге чейин ушул жерде кызмат кылып аткандай гана күтүп отурам да, телевизорду көрүпчү. Бишкек шаарынан демек көрөт экенсиз, э? Неберемди да карап коем, силерди да көрүп отурам. Бар болуңуз. Рахмат. Чоң рахмат. Араң алдым силерди. Кандай дейсиз? Ала албай, чыга албай атып араң алдым дейм. Мындан ары дагы келип туруңуз, бар болуңуз. Чоң рахмат, Гүлмира эжекем. Добушуңузду каттап койдум. Ал эми чакыруу кагазыңызды бүгүн же эртең келип алып кетсеңиз болот. Зарина айым, кезек сизде. 13 саат 44 мүнөт болуп калды. Кайсыл ыр менен улайсыз? Камчыбек байкенин ырына жооп кылып, «Боз ойго» деген чыгарманы аткарып берейин. Эй, бале. Бозой жанаша, сөз ыргытсам сага тамаша, тартуучудай алып өзүңдү, таарынасың эрке балача, тартуучудай алып өзүңдү, таарынасың эрке балача, тартуучудай алып өзүмдү, таарынасың эрке балача. Качып күнүм кумсайып, аянычтуу жүзүң сумсайып, жигиттер бүт мен деп тургансып, кызганасың неге мынчалык? Жигиттер бүт мен деп тургансып, кызганасың неге мынчалык? Топ жигиттер мен деп тургансып, кызганасың неге мынчалык? Жаным бирге мерекен сүйгөнүң, жактырамын жайнап күлгөнүң, сезбейсиң го сага жеткенге төбөм көккө жетип жүргөнүң, сезбейсиң го сага жеткенге төбөм көккө жетип жүргөнүң, сезбейсиң го сага жеткенге төбөм көккө жетип жүргөнүн, төбөм көккө жетип жүргөнүн. Ай, баракелде, азаматсыз, кол чабууларсызге. Зарина Абдыраева жекебиздин аткаруусунда дагы ушундай жакшы чыгарма «Ардактуу угармандар Бозойго» деп аталды. Келиңиз эми 57 77 98 сандарын терген угармандарды угалы, андан соң Камчыбек агабыздын жакшы чыгармасы менен программабыз жыйынтыкталат экен, себеби аз гана убакыт калды. Соңку бул күндүн эсебинен байланышка чыккан үч угарманымдын пикирин угуп коеюн. Сиз кайдан байланышка чыгып атасыз, аты жөнүңүз ким жана бизди кайдан көрүп атасызбы, радиодон угуп атасызбы? Толук маалымат узатып коюңуздар, биз үчүн өтө маанилүү болуп турат, себеби биз ким кайдан көрүп угуп атканына анализ жасап жыйынтык чыгарышыбыз керек. Ошол үчүн кечирим сурайм, эгер бир аз сиздердин баягы убактыңыздарды алган болсом. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Орунбу жекеме? Жок, Бишкектен Косой. Кандай дедиңиз? Бишкектен Косой. Атыңызды дагы бир жолу. Соки. Соки эже? Ооба. Соки эжеке, келиңиз, кандайсыз? Мен жакшымын. Бизди угуп атасызбы, көрүп атасызбы? Силерди көрүп атам. Мен Ахмет каналы аркылуу көрөм. Интернеттен, демек, Ооба, интернет аркылуу көрүп турам күнүгө. Эл ичинен чыккан жакшы таланттарды алып келипсиңер бүгүн. Эфирди шаңга бөлөп ырдап беришип атат. Эки Камчыбек менен Зарина экөөнө тең чыгармачылык ийгилик, ден соолук каалайм, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Рахмат. Ден соолуктары чың болсун. Эртең өтө турган концертти Камчыбектин аншлаг менен өтсүн. Рахмат. Ошентсе дагы добушуң Заринага. Ай, рахмат. Бар болуңуз. Кайып кеттиңиз, а? Концертке барасызбы? Десем алыстап кетти угарманыбыз. Рахмат, бар болуңуз. Мейман бар, саламатсызбы? Алло. Алло. Алмагүл, саламатсыңбы? Саламатсызбы, кутман күнүңүз менен. Рахмат, кандай карындашым, жакшы турасыңбы? Баары жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Мен Жети-Өгүз районунан чалып атам, Кызыл Суу деген айылдан. Оо, атыңыз ким? Атым Турдубек, фамилиям Ишебаев. Кызым атым Ой, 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 ой. Турдубек агам, бирдейиңиз түгөнүп калды окшойт. Кайрадан аракет кылып көрүңүз. Көл жергесинде көрүп аткан көрөрмандардын баардыгына салам айтабыз. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Ооба, угуп атабыз сизди. Ардактуу угарманым, үн алгыңыздын, сылагыңыздын үнүн азайтып алыңыз, жакшы угулбай атасыз. Ошол себептен кайрадан башка угарманга мүмкүнчүлүк берип көрөйүн. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Жакшы, Алмагүл. Кутман Бүгүн күнүңүз дагы менен. ушу эфирге аябай жакшы таланттар келиптир. Иштерине ийгилик каалайм, таланттары ташкындай берсин, аман болушун. Булар биздин жан дүйнөбүздү азыктандырып жүргөн адамдар да, таланттуу адамдар. Ошондуктан иштерине ийгилик каалайм. Рахмат. Мен Бишкектен чалып атам, атым Тамара. Анан добушумду кызым дагы аябай жакшы ырдайт экен, бирок Камчыбекке берип коеюн, кызым таарынбасын. Тамара эже, концертке барабызбы? Сөзсүз барабыз да, билет берсеңер эле. Келип алып кетиңиз анда билетиңизди. Каяктан алабыз? НТС телеканалынан, Аалы Токомбаев 46 адырегинде, 7-кичи райондо жайгашканбыз. Келиңиз. Рахмат, рахмат, Алмагүл, ишиңе ийгилик, рахмат. Бар болуңуз, байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Ошондо Камчыбек агама каттап, кезекти Камчыбек агама берем. Жыйынтыктоо үчүн жакшы чыгарма болсун, Камчыбек агай, келиңиз. Анда жыйынтыктоо ыр болсо, анда Түгөлбай агабыздын «Жамгырын» ырдап коелу анда, коштоп. Жамгыр төктү эч басылбай, биз келаттык көл шал болуп. Жолго рогон көз ачырбай, бет алдымдан шамал согот. Күн күркүрөп, жамгыр төгөн, ошол күндөр кайда кеткен? Жаштыгымдай жебечегим, кайрылбай кетебин. Жамгыр төктү, эске түштү алыс калган жаштыгымдай. Сагынтасың жүрөк тезип, колдон учкан ак куумдай. Күн күркүрөп, жамгыр төккөн, ошол күндөр кайда кеткен? Жаштыгымдай жегечегим, кайрылбастан кетебин. Жамгыр учат канаттуудай, жамгыр төгөт эч басылбай. Жамгырлардан эскеребиз алгач сүйүү унутулбай. Күн күркүрөп, жамгыр төккөн, ошол күндөр кайда кеткен? Жаштыгымдай жегечегим, кайрылбастан жетебин. Жаштыгымдай жегечегим, кайрылбай кетебин. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Мыкты чыгарма, мыкты аткаруу, Камчыбек Мамбеталиев агайыбыз аткаруусунда. Ардактуу угармандар, бүгүн «Селкинчек» долбоорунда байланышка чыккан баардык угармандардын баардыгы 19-май Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда боло туруучу «Ак Тала таланттарынын арыба кыргызымдын нарктуулугу» деп аталган чоң программадагы театрлаштырылган концертине баардыгыңыздарга экиден чакыруу кагазын ыйгардым. Байланышка чыккан Тамара эжекебиз, Соке эжебиз, Гүлмира, Майрамкүл. Кондокул, Гүлназ, Турат мырза, Жумаш эжекебиз, Ыман бүбү, баардыгыңыздарды күтөбүз. Жана бул жака билеттериңиздердин атына баардыгыңыздар жазып койдум. Өмүрбек мырза, Эсенбек мырза, Калипа эже, айтор, баардыгыңыздар бүгүн саат 18:00го чейин келсеңиз болот билетиңизди алуу үчүн же болбосо эртең саат 16:00го чейин келиңиз. Айтылган убакыттан кечигип калсаңыз, берилбейт билетиңиз. Себеп дегенде, бул жакта ар дайым эле киши боло бербейт. Ошондуктан иш күндөрү деп атам, 19у акыркы күн болсун, 19у күнү саат 16:00го чейин алып кетсеңиз дагы болот. НТС телеканалынан, А. Токомбаев 46А дарегинде жайгашканбыз, жетинчи кичи райондо. Биз сиздерди күтөбүз. НТС Санжыра биринчи кабатында. Билеттериңиздерди алып кетиңиздер. Ал эми Ак Тала таланттары Камчыбек мырзага, Зарина айымга Санжыра радиосунун жамааты чыгармачылык ийгиликтерди каалайт. Ден соолугуңуздар чың болсун, ийгилигиңиздер мол болсун, жакшы жакшы ийгиликтерди жаратып, көп биздин үйгө келип туруңуздар. Келиңиздер. Чоң рахмат. Эркин микрофон сиздерге. Рахмат. Эми биринчиден, ушу жалпы Санжыра радиосунун жалпы жамаатына, Алмагүл, сизге чоң рахмат. Бизди баягы чакырып, көптөн бери да келе элек экенбиз, сагынып да калган экенбиз. 2 саат да кыска болуп калды окшойт, дагы ырлар, көп ырларыбыз калып калды. Рахмат, бар болгула, ар дайым эфириңер тунук болсун. Биздин чалып, бир аз убактысын бирдиктерин аябай чалып, добуш берип аткан угармандарга, көрөрмандарга дагы чоң ыраазычылык билгизебиз. Бар болуңуздар, элибизде тынччылык, токчулук болсун, ар бир үйдө ушундай Санжыра радиосу жаңырып турсун. Анан дагы айта кетели, буюрса, 19унда өтө турган Ак Тала таланттарынын концертине келип, билетиңизди алып, концертке келип, концерт көрүп кетиңиздер, эс алып кетиңиздер. Бул концерттен түшкөн акчанын баары кайрымдуулукка жумшалат. Дагы ушу Ак Тала таланттарга ийгилик каалайлы, концерт жакшы өтсүн, эл менен бирге бололук. Бар болгула, эфириңер ар дайым тунук болсун. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Чоң рахмат, Алмашка, ишиңе ийгилик каалайбыз, ар дайым тунук эфир каалайбыз. Санжыра радиосунун көрөрман, угармандарына ийгилик каалайбыз. Кыргыз элибизде, жерибизде аманчылык, токчулук, молчулук болсун. Алла Таалам ушул табигый кырсыктардан сактасын баарыбызды. Ошол силерге тунук эфир каалайм. Чакырганыңыздарга чоң рахмат. Мындан ары келип турабыз деп ишенем. Зарина карындашыма да рахмат, жакшы, биринчи эфирге келип атса да, жакшы ырдап. Мындан ары көп көп келип турат. Кечинде чалып эле. Мындан ары келип турат. Чалсаңар, мен таң ийгилик каалайм, чыгармачылык. Болуп калды. Эмкиде чоң даярдыктар менен келебиз, буюрса. Буюрса. Ардактуу угармандар, мына ушинтип Селкичек долбоору соңку мүнөттөрүнө келип жетти. Угармандардын добушу менен Зарина Абдыраева эжекебиз 11 упай топтогон болсо, олчабалар болсун, Камчыбек агайыбыз болсо 15 упай топтоп, программабыздын жеңүүчүсү аталды. Мына ушундай жыйынтык менен биз Селкинчек долбоорун жыйынтыктап атабыз. Бүгүн жума, кудай буюрса, дүйшөмбү күнү сиздер менен кайрадан амандашамын. Ишемби, жекшемби күндөрү Санжыра радиосун угуңуздар. Мыкты маалыматтар, жакшы жакшы долбоорлор сиздерди күтөт. Эң башкысы, жан дүйнөңүздү бир сонун бир маанага көтөргөн жакшы ырлардын топтому бир гана Санжырада деп айтсам жаңылышпаймын. Унаадасызбы, үйдөсүзбү, онлайн интернеттен дагы Санжыра радиосун уксаңыз болот. Атым Алмагүл, көргөнүңүз НТС болсо, укканыңыз Санжыра радиосу болсун. Дүйшөмбү күнү Селкинчектен амандашканчакты жакшы туруңуздар. Санжырада Селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада Селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада Селкинчек долбоору.